Ашыралы байкенин жүрөгүндө бир күйүттөн чыккан бир өрөө бар экен да. Именно ошо арак ичкендерге арналат. Кана бир кайталап коюңузчу байке. Тоз таттуу арак ачуу билип койгон куур атат, сирип калат асыл оюң. Ат кылып минип алат арак сени, андан соң үй бүлөң жок мустак койнуң. Акылдуу азаматты алдап чыгат, ар намыс уятыңды алып тынат. Арактын аркасынан кубаласаң, акыры алып барып көргө тыгат. Болду, точка. Байке, өтө мындай сөздүн токотор жерин, каймагын айтты да байке. Ушунун баары бир жашоодон өтүп, жүрөктөн оргуп чыккан ырсаптары го дейм байке. Ушуну бир арак ичип жүргөндөргө жөнөт коюңдарчы туугандар. Мына эмне деген гана сөз чыкты. Жүрөктөн чыккан жалын сөз болду. Байке, Кудай буйрса сиз эми Ашык болуп жүрөм. мына кылыңызчы байке, урматтуу туугандар. Арактын арты мына ушундай кайгыга, ыйга, күйүткө алып барат. Аллах Таала бардык инсандарды ушу аракка жиркене турган кылып салдычы. Кандай дедиңиз байке? Атыңа шүкүр, арак деген нерсе бир өлкөбүздө сатылбай, ичилбей калса экен, Түгөндүн. Түгөнсүн, курузун арак деген. Арак курузун дегендер видео лайк басып коюңуздар.